Бишкек шардык ички иштер башкы башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Мелис Турганбаев финансылык махинацияларга тиешеси бар. Да ушундай маңызда кат Бишкек шардык милициясынын кызматкерлерин атынан жазылган деп белгиленген. Мында Мелис Турганбаев шардык милицияны жетектеп турганда, аймактык милиция пункттарын орнотууга тартип сакчылардан акча чогултуп, бирок түшкөн каражатты өзүнө ыйгарып алган деген дооматтар камтылган. Аттарын атагысы келбеген тартип сакчылар мурдагы жетекчисине нааразыланышып, президент Сооронбай Жээнбековго кат жолдошкон айтылууда. Анын көчүрмөсү интернетте жарияланды. Мелис Турганбаев Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын башчысы болуп турганда, Ордо калаанын бардык аймактарында аймактык милиция пункттарын коюу демилгесин көтөргөн. Бир контейнерди орнотууга 1 200 000 сом талап кылынган. Бул каражатты шаардык милициянын катардагы кызматкеринен баштап, милициянын полковниктерине чейин ай сайын өз чөнтөгүнөн чогултуп берген. Ошондо Мелис Турганбаев ал убактагы жетекчилерге бул үчүн бюджеттен акча бөлүнгөн эмес. Барын өз күчүбүз менен жасап жатабыз деп көкүрөгүн каккан. Биздин күчүбүз менен шаардын ар кайсы жеринде 50 жакын аймактык милиция пункттары орнотулган. Мелис Турганбаев ички иштер министри болгондон кийин мекеменин бюджетинен ири суммадагы акчаны өз чөнтөгүнө салып алгандыгы маалым болду. Бул каражатты контейнерлерди кайрадан жаңылатуу менен алектенген өзүнө таандык ишканалардын эсебине которуп алган. Урматтуу президент, бул маалыматтардын негизинде аймактык контейнерлер мыйзамдуу жол менен сатылып алынганбы же жокпу текшерүү үчүн мекемелер аралык комиссияны түзүп берүүңүздү суранабыз. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын азыркы жетекчиси жана мурдагы ички иштер министри Мелис Турганбаев биздин кызматтын кызыкчылыгын сатып кеткендиги үчүн жоопко тартылышын суранабыз. 2013 жылы Мелис Турганбаев Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын жетектеп турганда, шаарда жана жан конуштарда мындай аймактык милиция пункттары орнотулсун деп сунуштаган. Бул сунуш колдоо тапкандан кийин кылмыштуулук жогорку көрсөткүчтө болгон жерлерге мындай контейнерлер орнотула баштаган. Айрым маалыматтарга караганда бир контейнердин баасы 1 200 000 сомду түзөт. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын мурдагы башчысы учурдагы жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчиси Мелис Турганбаев анын дарегине айтылып жаткан дооматтарга кошулбайт. Айтымында Бишкек шаары боюнча жана анын тегерегиндеги жаңы конуштарга баш аягы 50 жакын аймактык милиция пункттарын орнотуу үчүн 15 000 000 сомго жакын каражат сарпталыптыр. Ал эми бул акча милиция кызматкерлеринен чогултулган эмес. Каражатты Бишкек шаардык мэриясы жергиликтүү бюджеттен бөлүп берген дейт Мелис Турганбаев. Эгерде мунун баардыгы жанагындай жол менен жасалса, бул 2016 жылы баягы мен отставкага май айында кеттим, ушу майдын аягында. Ошондон кийин 8.5 ай текшеришти да, мына прокуратура, счетный палаталардын баары текшерип келип кетишти. Ошондо эле чыгат эле да. Баардыгычы. Что касается тендера и то, что сможем на строительство, тоже прописчик. Бул биздин СМУ бар, азыркыга дейин иштеп атышат. Ошо СМУнун кызматкерлери куруп берген ошол тендерлердин баарын, тиги контейнерлердин баарын 373 000 сомдон айланган бир контейнер. Анын ичинде баардык ошол участогунун тегерегиндеги благоустройство бүт баардыгы менен. Менден кийин кеткенден кийин тендер менен өткөзүшүп заказ кылып жасашты. Бул 500 000 000ден ашык МВДда бар болуш керек жанагы ошо расчеттор. Вот биз тендер өткөзүп эле ошол неменин негизги себеби, если биздин СМУ куруп берип атса, биз тендер жок салышат. Вот ошонун негизинде. Ички иштер министрлиги Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын мурдагы башчысы Мелис Турганбаев боюнча эч кандай арызданулар болбогонун билдирүүдө. Ал эми президенттин аппаратынын өкүлдөрү билдиришкендей, бул боюнча президенттин атына да расмий түрдө кайрылуу түшө элек экен. Мэри Мамбетова, Урмат Мамбеталиев, НТС.